Айтасызбы? Анда ээсинин өзүнөн комментарий алып баштайлычы. Айтчы, машина боюнча кыска нуска. Кыска нуска, машина жакшы, байке. Камри 2005, американец, средний комплектация. Канча жылдан бери айдап атасың? Мен бир 2 жылдан бери. Кол бала болуп калыптыр да. Канчага бересиң эми? Ток этердин баасын айтып кой. 9,5 миң. 9га болобу? 9га болбой калат, соодалашабыз, келсин. Бирок мына состоянияны азыр, туугандар, көргөзөм сиздерге. 9га. Ачайын, а? 9га. Келсин, сүйлөшөбүз. Болду, моторду ач, моторго чейин көргөз. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн буюрса күнгө дем алыш күнү. Телефонду алып чыксам, акчалар дагы чачылат го. Так, дем алыш күнү, 13 октябрь, 10 ай, 2024 жыл. Бишкек убактысы түшкү саат 12 болуп калды, 12ден өтүп калды. Базардын эң кызыган убактысы ушул. Сиздер жайлуураак отуруп алыңыздар. Буюрса, бул чыгарылышта жалаң японский автоунаалар боюнча көргөзүп беребиз. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев деп кайрыла берсеңиздер болот. Камри американец экен, туугандар. Буюрса, ВВТ мотор, чыгарылган жылы 2005, автомат коробка, 2,4 объем, 9700 доллар коюлган. 0509 032 832. Атың ким эле? Эржан. Эржан инибизге байланышка чыгасыздар. Буюрса, машинеси өзүңүздөр да көрдүңүздөр болуш керек. Мына жактарынан элечи, мындай тирик экен да, живой экен да. Артынан тартып газ берейин. Цвети дагы мощный экен. Машинанын азыр ички салонун дагы көргөзөбүз, ветровиктери бар. Газ берчи. Камри 35, пожалуйста. Суу чыгып атат, бул конденсат, туугандар. Суу чыгып туруш керек өзү. Ысык суук болгондо ошондон суу пайда болот. Так, салон боюнча таптаза. Кыскасы, отуруп эле только айдаш керек экен. 9га сүйлөштүк, а, чалсын, а? Буюрса, баягы неме экен да? Села поехала экен да машина. Села поехала. Села поехала, туугандар. Карап көрүңүздөр. Жакшы, Бишкекте болобу? Ооба, Бишкек. Нарак биракка кетпейсиң, жылбайсың. Болду. Камри сүйүүчүлөр, пожалуйста, чала бересиздер. Жакшы, базарың берсин, иним. Ийгилик. Так, Альфард, армянский учет экен. 2006, 3 объем, бензин, газ дейт, 12 700 доллар. 0501 53 46 03. Белый жемчуг. Ассаламу алейкум. Ветровиктер бар. Электроник бар, камера. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшылап, мыкты кылып мактап койгузчу. Өзү баягы биз да ашырып беребиз да. Мактоо бир гана Аллага, бирок эми темир дагы таза болсо, тазалыгын көргөзүп бериш керек. Полный таза, деревянный ставка менен мындай. Так, монитор, задний вид барбы? Бар. Задний вид, передний да бар экен, парктрониктер иштейт дейт, газ бар, туугандар. Салон жагы да таптаза экен. Серый салон. Состояниясы жакшы экен. Черный. Могу ортосу сплошной сиденье. Арткы орундук боюнча кенен да. Өтө кенен. Оокат кыла туруучу машина. О, Таксин оокат кыла туруучу. мына пул да бар машина, а? Эшиктер электрический. Бул канча болот экен колго тиери? Мал миллионго беребиз. 1 миллион сом, туугандар. Документ боюнча армянский учет, а? Учет армян. Атыңыз ким эле? Эрнис. Эрнис акеге байланышка чыгыңыздар. Страховка бар. Либруга. А, страховка дагы бар да. Жакшы. Өтө сонун. Жакшы, базарыңыз берсин, Эрнис аке. Так, Аккорд. 8500 долларга 2003 жылы чыгарылган Honda Accord, газ, бензин дейт. Бир хозяин деп коюптур, э. 559 55 25 85. Кимдики машина? Ака, пут кийимди кийиң, бияка чыгың. Бишкекский номер. Не болуп атат, акебиз? Өзүңүз да мындай. Мен де узун бойлуу киши экенсиз. Состояниясы жакшы экен, э? Состояниясы жакшы экен. Шеп, канча болот колго тиери? 8000 доллар болот экен, туугандар. Карап көрүңүздөр. Так, жакшы. 8000 доллар. Мына жерде подушка деп эле бир нерсени айтып атат. Шеп, подушкасы эмне болду? Honda, ой, Honda Accord дейм, Honda Fit, 2002 жылы чыгарылган, 420 000 сомго. 0704 75 22 22. Машина сиздикиби? А, сиздикиби? А, ичиндеги отургандык. Арзаныраак, бюджетный вариант экен. Шейх, канча болот колго тиери? 420. Так, улантабыз. Форестер, Subaru Forester, чыгарылган жылы 2002, эки объем, бензин, автомат коробка, 7200 доллар. Мунун состояниясы бирок таза экен. Мына машинени жакшылап көргөзүп коеюн. Даже лобовой эме бар экен, обогреватель. Ассалому алейкум. Ева поликтер коюлуптур, мындай эмеси менен, канаты менен, чекесинен баягындай таш паш, кум сум нарак береке чуркабайт. Subaru Forester 09, ысык көлский. Канча жылдан бери айдап атасың? 1,5 жылдан бери. А канча жетти бул шаарчы? Шаар ичи 10-11. 10-11. Жакшы. Канчага берейин деп түштүң анан? 600. 600 000 сом, туугандар, сомго. Жакшы. Так, Калдина, ветровиктер бар, күмүш түстө экен, серебро, серебристый, 7900 долларга коюлуптур. 2004 жылы чыгарылган Toyota Калдина, 1.8 объем, автомат коробка, без вложения, родной окрас дейт. Так, жакшы. Степ вагон, RF1 деп коелу эле. Мокрый асфальт экен, 7000 доллар коюлуптур, 2000 жылы чыгарылган, эки объем, без вложения дейт. Пробег оригинал дейт, автомат коробка, 0702 93 37 47. Так, 01 бишкекский номер. Канча баа болду, аке? Ассаламу алейкум. Toyota East, пробег оригинал, 2002, 1.5 объем экен. 7200 доллар коюлган, 6900гө беребиз дейт. 0705 46 83 99. Ветровиктер бар экен. Мындай ылдый жагында юбкасы бар экен, сонун көрүнөт мындай. Алты тогузбу, э? Көрүңүздөр, туугандар, жеңелерибизге алып бериңиздер мындай машинадан. Биздин болочок азаматтарды, болочок депутат, министр, президенттерибизди садик падикке ташып турганга сонун машина. Экономичный, пышык машина. Карап көрүңүздөр. Бизде да ниет бар. Ооба да. Менде да ниет бар, иншалла алып беребиз. Так. Ол жерде Одиссей турат. Баклажан цветте экен. Баасын да койбоптур негедир. Баасы коюлбаптыр. Мында степ турат, спада экен. Белый жемчуг, бирок учет Армения экен да, степ вагон. Чыгарылган жылы 2003 экен, эки объем, автомат коробка, идеал дейт, документ чистый дейт, 11 800 доллар, 0771 21 01 01 номериге байланышка чыгасыздар. Так, андан кийин мында Toyota Alex деп коет мунун правыйын. 173 000 километр жүрүптүр, 2003, 1.5 объем, автомат коробка, 7800 доллар, 0771 21 01 01. Ой, атаң. Бакытта жибердим. Так, андан кийин дагы бир Honda Accord, 8500 доллар коюптур. Торг болот экен, карап көргүлө дейт. 2005 жылы чыгарылган, 2.4 объемдо, кожаный салон, цвет серый дейт, кузов седан. Телефон номери 553 05 77 15. Ай, ата. Кол менен кармап койгонго чыйгылдайт, э. Өтө чувствительный экен да. Өтө сезимтал экен. Мына жерде Accord көрүп атат. Күңүрт көк түстө экен. Куку келгендей. Чыгарылган жылы 2006, эки объем, автомат коробка, сол кол экен, европеец. Бир хозяин деп коюптур, 8600 доллар, 996 0702 710 165. Сиздикиби? Жок. Салам алейкум. Сеникиби? Канча жыл болду? 8 жылдай. Ого. Жакшы кармап экенсиз. Каршы. Кантип айдадың 8 жыл? Жакшы эле каралып, жакшы эле айдадым. Ошо да. Дагы да карап берем. Бир хозяин экен, 8 жылдан бери. Поворот повторитель бар экен, ветровиктер бар. Базар канча баа берип атат, дос? Базар канча берип атат? Базар ар кандай берип атат? Канча эми максимальный берген? Максимальный берген эми 8, 7 берди. Эмне, бир канал бар экен? Нуркейжи. Прямойбу? Жок, мындай эле видео. Катталабыз, а? Нуркейжи, а? Бир подписчик таптым эми. Алла ыраазы болсун. Жакшы. Инстаграмдан? Ютубта. Сонун айдалып тур машина. 8 жылдан бери. 8 жылдан чамчалар 16 машина алмаштыргандар дагы болсо керек. 16, 20 тууганыбыз бир кол айдаптыр. Жакшы. Жакшы айдаптыр. Мына Камрини силерге көргөзүп коеюнчу. Чек жеген аппак экен. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолук. Үстүндө люк менен спойлер Камри 35. 3.3. 3.3 бе? 3.3 бензин, туугандар. 2004, объем 3.3, родной мотор дейт. 11 500 доллар, 0703 45 22 22. Кимде ким скоростной, мотору мощный машина издесе, мына Камри 35 мощный да. 09 скульский машина. Азыр ички салонуна бир катар көргөзүп өтөйлү. Черный салон. Полный электропакет, электроплавающий сиденье. Карап көрүңүздөр, монитор коюлуп тур, Android. Үстүндө люк менен. Газ жок, буда? Газ жок. Канча болот эми колго тиери? Сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Телефон номери. Мындай Carfax'ын да көрсө болот экен. Camry 2004 V6. Бул 233 аттын күчү экен. Родной, заводской родной экен да бул. Мына вин-коду менен дагы сиздер текшерип алсаңыздар болот. Карап көрүңүздөр, туугандар. Бишкекте болот, э? Нуркейжи каналы YouTube'дан. Бишкекте болот, чалып көрүңүздөр, туугандар. Таза экен бирок. Мындай турганынан эле көрүнүп турат өзү. Так, жакшы, улантабыз. Мында дагы бир баягы японский күчтүү машиналердин бири. Toyota Crown деп коет. 2007, 3.5 бензин, пробег оригинал дейт, автомат коробка, абалы жакшы дейт, 15 300 доллар, 0705 35 35 35. Мындай хромовый 18 куюлма дискада бесключевой доступ бар, поворот повторитель бар, спойлер, тонировка. Ого. Мына состоянияны караңыздар. Электроплавающий сиденье полный. Байка пут койгондон уяласың, э. Я бисмилла. Мына настоящий машина да. Үстүндө люк менен. Караңыздарчы. Память сиденья, полный электропакет. Буда старт-стоп да болуш керек. Ооба, старт-стоп да бар экен. Старт-стоп бар. Мультируль, голосовое управление. Машина кимдики? Сенки, красавчик, молодец. Задний эме дагы бар. Мультимедианын жостиктери. Вообще мощный. Бул деген спортивный эме. Бул заниженный экен да? Японский спорткар да, туугандар. 3.5 объем. Ошол мотор жетет буга өзү. Мындан ашык-ашык. Канчага берейин деп атасың? 14,5га болушу. Канча жылдан бери айдап атасың? Бизге кирип обмен болуп недавно келди. Обмен болуп келиптир, бирок машина таза экен, э? Таптаза. Вообще. Бишкекте болот. Бишкекте болот, а? Бишкекте. Болду. Телефон номерге чалып көрүңүздөр, туугандар. Бишкекте болот экен. Так, жакшы. Улантабыз. Мында дагы бир таза экономичный Honda Fit турат. 7800 долларга 06 ошский экен. Мындай состояниясы сыртынан эле көрүнүп турат. 2004, 1.3 объем, родной краска дейт. 7800 доллар, 0508 92 27 22 номерге байланышка чыгыңыздар. Таптаза экен. Караңыздар. Так, андан кийин Honda HRV. Мына машина дагы сонун машина, мини кроссовер, японский мини кроссовер Honda HRV, 2002, 1.6 дейт объем, бензин, без вложения дейт. 0702 67 22 97. Так, ичине бир катар көргөзүп коеюн. Ветровиктер бар, мындай чоң чоң ветровик, японецтер аянган эмес. Ассаламу алейкум. Японский мини кроссовер, туугандар, кандайсыздар? Бул 2 ВД, а? 2 ВД. 2 ВД, японский кроссовер, мини кроссовер. Канчага берейин деп атасыз, аке? 550 көрүм. 550 000 сом. Полуна да момундай эме чапталыптыр, сонун. Айыл жерине дагы, тоо ташка дагы кете бересиздер буну менен. Асты бийик. Так, жакшы, телефон номерди көрдүңүздөр. Мынанда дагы бир таза Honda Fit турат. 01 722, бишкекский номер, 2004, 1.5 объем экен, договор деп коюптур. Баасы канча экен? Бул да сиздикиби? 750 000 сом. 0702 67 22 97. Рестайлинг экен уже, поворот повторитель бар, ветровиктери бар. Ох, ата, могу ичине караңыздар, таптаза экен. Аркасы да мындай лед лампа. Так, жакшы. Мына жерлерди дагы тарта коелу сиздерге. Субара турат, Субара Outback деп коюптур, 2004, 2 объем, 0701 77 00 04. Баасы канча экен? 600 000 сом, туугандар, 600 000 сом. Так, жакшы. Мында Honda Jazz турат, 05, нарынский экен. Honda Jazz, Фиттин эле сол колу, 2003, 1.5 автомат деп коюптур, вариатор болот. 680 000 сом, 0500 менен 21 22 42. Состояниясы жакшы экен. 680 000 сом. Мында дагы бир Honda Fiттер турат. Ушул жерде дагы тарта коелучу. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Иштер жакшыбы? Канча машина бар? 1, 2, 3, 4, 5. Бул да сеники. Болду, ушундан баштайлы. Так, 1.5, 2002, автомат дейт, вариатор болот. 0708 86 87 77. 660 000 сом. Родной краска. Родной краска, мокрый асфальт, туугандар. Андан кийин мыносу бар экен. Үстүнө мындай рейлинг менен. Көңүл буруңуздар, үмүтсүздөр, мурабака ислам принциптери боюнча Мбанктан арзан үстөк баа менен. Так, 7700 доллар коюп тур. 0500 менен 21 22 42, 2005, 1.3. Мотор, коробка привозной, без вложения дейт. Мурабака ислам принциптери 01, бишкекский. арзан үстөк баа менен. Так. Андан кийин дагы бирөө турат, 03, баткенский экен. 590 000 сом, 2003, 1.3 объем, мотор, коробка привозной дейт, 0776 74 25 25. Бул да мокрый асфальт экен. Так, мына инилерибиз карап жүрөт. Так, 03, мына жерде дагы бирөө турат. Honda CR-V. Пробег оригинал дейт, 246 000, 2003, 2 объем дейт, автомат коробка, 10 500 доллар, 0707 87 08 87. Немеси бар, подножкасы, ступенькасы. Там мына жерде дагы бирөө турат. Так. Таптаза экен мынау Одиссей. 2002, 2.3 объем, газ, бензин экен. 0709 97 97 07, договор деп коюптур ээси. Телефондо сүйлөшүп кетип калды азыр. Баасын билип берем. Одиссей Абсолют. Таптаза экен. Баасы канча экен, шап? 8300 доллар. 8300 доллар. Одиссей таза экен. Вообще таза экен. Так, жакшы. Жакшы. Мындан да дагы бир таза сыйыр турат, ушуну дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Премьера 2007 года выпуска, шестиступка. Так, 2003, эки объем, бензин, автомат, коробка, 4 ВД дейт. 0555 86 66 86 02, ошский экен. Мен мындай немени, Аудим бар болчу, Аудиге коюп алат элем муну, узун антенна кылып. Ветровиктер бар. Бул баягы таза кандуу япошка, японский жол тандабасы. Баасы канча, шеп? 10 500 доллар. Ева поликтери дагы бар экен. 10 500 доллар. Дагы соода кылсаңыздар, бир аз түшүп берет. Сиденьялары таза экен, таптаза сиденьялары. Международная компания Q4 Tulpar автосалон предлагает машины в рассрочку и в лизинг от 6 месяцев до 5 лет от 10% годовых. Так, в общем, ушундай, туугандар, японский унаалар боюнча дагы көргөзгөнгө жетиштик. Буюрса, баалар, машинелерге болгон бааларды ылдыйга комментарийге жазып койсоңуздар болот. Буюрса, кызматтабыз, иншалла. Буга чейин дагы тартып келгенбиз, мындан нары дагы тарта беребиз. Алыбыздын күчүбүздүн жетишинче, машинелерге түшүнүгүбүз жетишинче тартып көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар, оорубаңыздар.